Финалдык баскычыбыздын алгачкы жуптары Мамбет Токтомамбет Орозо уулу жана Нурсултан Малдыбаев. Кол чаап сүрөп берсеңиздер, финалыбызды эки акыныбыз баштап атышат. Бул жактан аз экен коң аксагандар, көп экен акыным чап деп какшагандар. Финалга да бул күндө чыгып келдик, арага келген жокко башка жандар. Экөөбүз эргип бүгүн айтышалы, биз экенбиз эл үмүтүн актагандар. Толкундап айтыш көрүп жатат бүгүн, тоолорду көз карегиндей сактагандар. Нурсултаның финалга чыгып келди, дагы бир кубат берчи жакшы адамдар ай. Мен келдим Макем менен сапарлашып, Макем чыкты мен менен катар басып. 4 жаш улуу Мамбеттей агабыз бар, не кылам агам менен атаандашып. Шамалдагы катуу согуп кирген экен, Нурсултан чыккан кезде тапан басып. Жамгырда төгөйүн деп жаткан кесе, жамгыр менен төгөлү катарлашып ай. Макебай, ырларыңыз белем болсун, өзүңүздү колдогон эгем болсун. Кудай буйруп финалга чыккан акын, комуз чертип ырдап чебер болсун. Жакшы сөзгө калкыбыз кулак ачып, жаман сөзгө ар дайым керең болсун. Калдайган кыргыз деген калкыбыздын кадыры деңизден терең, тоодон бийик кенен болсун. Макем, буйрусаң орун алып барган кезде, гүлмүңдөп тосуп алган жеңем болсун. Биринчи жуп болуп экөөбүз келип калдык, калыстарда биринчи орун берер болсун. Олтурган алты калыстын пейилдери Макемдин курсагындай кенен болсун ай. Сиздер менен көрүшкөн бар убакыт, ырымды кетейинчи жадыратып. Алаканды коштоп колдоп турсаңыздар, ан сайын алат чиркин балаң бакыт. Нурсултандай узун жигит келип калды, капталыма жайгашып эй жаңы басып. Курсактуу байкеңе туш кылды Кудай сени, кутмандай досуңдан бүгүн ажыратып ай. Жакшы айтыш деген калкым ушул болсун. Бизге дагы берилген узун жолчун. Бактылуу болуп кайткын, Нурсултаным. Башыңа бакыт конгон эй ушул болсун. Байекемдин курсагындай кенен болсун деп айттың калыстарды. Байгелери биз үчүн чукул болсун. Мамбет менен Нурсултанга оң койгон калыстардын өмүрү Нурсултандын боюндай узун болсун ай. Аттанса ак батасыз жөнөбөгөн, байланышкан бийиктен эге менен. Курманжандай апалар амансыңбы, курсагынан кутсуз перзент төрөбөгөн. Апаларым амансыңбы, арубакта бешигине бейжай уул бөлөбөгөн. Сиздер менен жолуккан кандай бакыт. Нурсултан да чыгыптыр капталымда, темирди өгөгөндөй өгө менен. Алаканың дем берет, агайындар, акындардың алгалап, эй, жөнө деген. Тоо жүрөк кыргыз журтум, амансыңбы? Топон суу келет сада кенебеген, ай. Көрдүңөр Нурсултандай балабызды, жакшы айтыш куруп жана кутман менен жалпы элим басып кетти санаңызды. Кызык айтыш болсунчу, анда эмесе кызыталы биз бүгүн араңызды. Эл журтуман баталам деп бүгүн нукем ээрчите келген экен карагызды. Бүгүн сен жакшылыкка жолдойсуңбу, ушул жерден, Нурсултан, тойлойсуңбу? Эл алдынан ак чыгып карагызды бир жүгүнтүп баталып койбойсуңбу? Эй, Вали, баракелде! Байеке, комуз кылын тересиңби, негизи сүрдүү көрөм элесиңди. Карагыздан шыр эле кеп баштадың, кайын журтка келип калган жеңесинду. Карагыз кайда жүрөт, айланайын, бир көргөзчү калкыма элесиңди. Карагыз эл алдына чыгып келсе, эмне, байке, көрүндүгүн бересиңби, ай? Эй, Вали, караңыз, кана, караңыз. Бул жерге чын эле Нурай келди. Нурайды мага калкым Кудай берди. Казак менен кыргызга талаштырып, кайра кайра Кудай мени сынай берди. Элим кол чабат, акындар сайраса да, ырдай берет тил оозум байласа да. Ой, Нурайым, сулуу кызым, кайдаң экен? Арзып бүгүн кете көр арбатама. Нурайым, ортого келип канакей бир жүгүнүп кой түгөл байдай кайнатаңа, ай. Нурай бул Нурсултандын сөзүн такыр укпайт окшойт. Жүрөгүндө сүйүүсүн куптайт окшойт. Алаканды катуураак чыкпасаңар, акындын жубайы сахнага чыкпайт окшойт, ай. Ой, жашырышалычы, жашырышалы. Жашырышалы, жашырышалы. Соткаңызды алып коюңуз. Нурсултан, казак чобон салып чыктың, сахнага ар качанда жанып чыктың. Жигит деген сөзүнө турат эле, жетелесең да сахнага алып чыккын. Эй, баракелде! Ушул сөздөн үкабай жакшылык бар. Сахнада күлүп жайнап каткырып кал. Эй, Вали! Колунан жетелеп сен чыгарбасаң, айтканыңа көнбөйт окшойт аксылыктар, ай. Эй, Вали, сөзүңүз деген. Жан менен жарышып төккөн төккүлөрүңүзгө сүрөм болсун. Байкемдин ырларын улап турбай, Кудай мени дагы бир сынаттырдай. Айланайын, кара кызым, каяктасың? Ортого бир чыгып кой уят кылбай. Мен кара кыздын жетегин кадырына күбө болдум бул кыздын сабырына. Ой, Нурайымым, каяктасың? Кара кыз келип койбойбу? Ой, Сен десең жакшы кылып калынууна. Мына, мына, кара кыз, кара кыз. Эл алдында Нурайым жүгүндү го. Халкыбыздын үнү да жаңырууда. Буюрса, быйыл бул кыздын алып кетсем, Конечно, алды. башыма бак конот го дагы мына. Түгөлбайдай атасына жүгүндү го, жетем деп кайнатанын кадырына. Түгөлбай ата, баш байге алып берсең, Нурайымдын коротом калыңына. Эй, баракелде! Баракелде! Сүрөп дем берип отуруңуздар, эл журт. Маке, чап! Акын экен Нурсултан, акын десем, жакын экен жүрөккө жакын десем, акырында Нурай кыз да жүгүндү го, ал Нурсултан сахнага чакыр дечен. Эл алдында жүгүндүң Нурайкада, жүрөгүң чыны менен батыр десем, чынында батыр экен. Баш байгесин берсе калыңга беремин деп, Нурсултан да божурап жатыр экен. Эй, Вали! Алды менен чечишели, Нурсултаным, баш байгеге Нурай сулуу макул бекен, ай, эй, эй. Козгоюн деп отурсам тереңимде, жыгыткандай болдуң нуке терегимде. Ой, келин балам, сахнага чыксаң эгер берем деп дайындаган белегимди. Сенин сөзүң укпайт окшойт, Нурай сулуу, анда эмесе мен чакырып көрөйүнбү? Айланайын Нурайым, акын күйөөм мынаке айтышууда, сахнага чыгып бүгүн күйүнүп кой, сүйүнүп кой. Жамгыр менен аралашып эл алдында, карачы бак дарактай, эй, ийилип кой. Түгөл журтуң батасын берсин бүгүн, Түгөлбай атаңдын астында бир жүгүнүп кой, ай, эй, эй. Баракелде, баракелде. Эй, мына, мына, мына. Нурайым Аксынын сулуусу алдыңыздарга чыгып келүүдө. Кол чаап сүрөптен берип туралы. Элибиздин эрке кызы. Мамбет байкем баштады, билбейм нени. Бул жактан ак караны иргейм деди. Ой, Нурсултан, баш байге албай калсаң, анда сага тийбейм деди. Алыстардын курамы куралууда, калкымдагы баш бармагын чыгарууда. Бир үйдүн жалгыз баласы мен боломун, акым бар чыгар бүгүн кубаныга. Кашайтып тогуз коюп Рыспай акем жооп бере албай калбайын сурагына. Кудай мага бак берип жатат окшойт, кабылсам да Кудайдын сынагына. Ошондуктан калыстар жолумдашып кала көрбөгүлө убалыма. Эй, баракелде. Нурсултан сөзүн айтты жарап калса, ырларың эл көңүлүн таратканча, калыстар баш байгени бербей койсоң, ырдайт окшойт Нурсултан таң атканча. Багын ачып койгулачы калыстарым, бактысы баш байгеге карап калсаң, ай, эй, Вали. Куттуу болсун анда эмесе тоюңуздар, дагыдан узара берсин боюңуздар. Нурсултандын тоюна күбө болдук, кара булакка келип турган чогуңуздар. Нурсултандын аялсыз калбасын десеңиздер, алакандыга туура акча коюңуздар. Анда калкым менде да үмүт болсун, бардык калкым бул мени сүйүп койсун. Колдогон кыргыз элим турган кезде бизге окшогон акындар күлүк болсун. Бул тоого келип байкең айтыштыкко алдыңда сайрап турган жигит болсун. Акыным деп бул бизди колдоп турган, калкыбыздан ар дайым жанып турган билик болсун. Төкмөлөрдү төбөсүнө чыгарган бул калкымдын кадыр баркы бийик болсун, ай, эй, эй, эй. Эки акын төгүп берди санаттарын, жакшылап айтып берди жамактарын. Башка акындар да байекең айтышсынчы, Күтүп жатат бул айтыштын аяктарын. Калкымдан ынтымак боло берсин, аткаралың элимдин талаптарын. Азыр коомдо не деген кыйын болду, колго алып жүрөт кээ бир жандар колунан автомат жарактарын. Ал эми кыргыздын акындары колуна комуз алып, төгүп жатат санаттарын. Жаркырайлың, өсөлү, кыргыз калкым, жашоонун ачып жаңы барактарын. Орус менен Украинаң эмне болду? Бири биринен уратып кабаттамын. Согуштун үнүн бизден алыс кылып, комуздун үнү чыксын, жаратканым ай. Эй, Вали. Калыстарда калтырбай тубалыңа, кара кыз да бир сен үчүн чыдады да. Жана белек беремин дедим элем, анда мен сөзүмө калкым турайын да. Нерселерди айта бербей оюмдагы, кубат күчтү ташытып боюмдагы. Чапанымды берейин дедим эле, ишке ашып кеткен калкым мунун баары. Чапанымды мурун сурап алып койгон кыялдардын ишке ашырып оюмдагы. Сүйүңөрдүн убактысы токтобосун деп, Нурсултан, саатымды берейинчи колумдагы ай. Эй, баракелде. Жакшы айтышты калкым кантип коштобосун, акындар алдыңардан анан кантип бозтобосун. Бактылуу болгула, Нурай экөөң, бакытыңды Кудай кантип эй коштобосун. Саатыңар токтосо да колуңдагы, кош сүйүүңөр эч качан токтобосун ай. Баракелде, агайынин сый айтышын көрсөткөн финалыбыздагы алгачкы жуптар Мамбет Токтомамбет Орозо уулу жана Нурсултан Малдыбаев болду.